Эртеси күнү 11 саат бою отурдук. 11 саатта эмне болгонун өзүңүздөр бир ойлонуп көрүңүздөрчү. 11 сааттан кийин ошол күнү ушул келди да. Ошондон кийин ата энеси мен, эми өзүмдүн группам, баардыгыбыз эми отуруп ошондо ыйладык. Бир жумага калбай туруп «Ата, апа, Дарика» деп айта алган жок, «Дика» деген бир үн чыкты. Ошо менен Рамазан жанарычы сүйлөп кетти. Азыр эми ырдайт, сүйлөйт. Кээде отуруп калам да, мага деле акыл деле берет да. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyor yolunda.